Менин атым Гүлжигит, фамилиям Шайназаров. Оштон келдик. Бишкекте мына Байдыйкандын кызматкерлеринен, Байдыйкандан ушу дрон DJI T50 алганы келдик. Ошто Агросейф ишканасынын жетекчиси болом. Биз Ош областында дрон менен элге кызмат көрсөтөбүз. Беделерин мына курт жеп аткан куртуна каршы дары себебиз. Биз ал жерде ошо биздин дронубуз Т30 эле, DJI T30. Азыр ошо чоңойтуп, элдерге, көбүрөөк элдерге кызмат көрсөтөлү деп, көбүрөөк жерди обработка кылабыз деп, ошо Т50 алганы келдик. Байдыйкан менен иштешебиз, буга чейин иштешип келип жүргөнбүз. Ошон үчүн, как партнер компания болгон үчүн, буларды жакындан тааныйбыз. Препараттарды алабыз, уруктарды алабыз. DJI-ды полностью эле оплата кылып алып атабыз. Наличный формада 19 500 долларга алып атабыз. Бүгүнкү окууда бул DJI T50 өтө автоматизацияланган экен. Любой препятствияны билип, токтотуп, өзү безопасность боюнча да жакшы экен. Мурункуларга караганда жаңыланган эмеде келген экен. Алгыла, иштеткиле, аябай жакшы дрон экен. Биз азыр мына эмеде өткөрдүк, азыр сыноодон өткөрдүк, аябай жакшы өзүн көрсөттү.